Şu baştagı çaç maselesi bugün çaşım көрсөтүп эле коеюн. Şu çaç maselesi көпчүлүк адамдарда маселе да. Көпчүлүк адамдар маселе жаратат. Бирөө чач узун коюп алса, узун чач коюш мүмкүн эмес. Узун чач койгондор башкача, кызга окшоп алыпсың, чачыңды алдыр. Негизи, урматтуу мекендешим, эркек менен аялды ажыратыш үчүн жыныстык мүчөлөр, жыныстык жактар, эркектикти билдире турган белгилер чачтан башка өтө көп да. Биз эркектик жаатын, эркектик жыныстык жаатын ушу чачка байлап алышыбыз бул туура эмес. Пайгамбарыбыз чач койгон, сакалын узун койгон, чачын туура койгон, ошого карап красавчик болуп жүргөн. Бирок бүгүнкү заманда эң жаманы жаштарыбыз чач койгондо кыздарга окшотуп коюп атканы эң жаман нерсе да. Чындыгында бул нерсе туура эмес. Да, пайгамбарыбыз чач коюш сүннөт, чач узса жакшы. Пайгамбарыбыз да чач койгон, пайгамбарлар чач койгон, көп пайгамбарлар чач койгон. Бирок карап красавчик болуп, эркектиги болгон. Бүгүн чачың да кыздарга окшош, кылыктарың да кыздарга окшош, анда 100% кыз болуп калдың да. Айырмасы, урматтуу мекендешим, ушул шампунь азыраак кетет, чач жууганда, баягы чач кыскалар шампунь эконом болот. Тезирээк жууп бүтөт деген эле маселени кылышып атат. Негизи урматтуу мекендешим, чач маселеси. Биз чачка байлап алышыбыз туура эмес. Чач койбоо деген нерсенин өзү жок. Чач койбош керек деген нерсенин өзү жок. Чач шариятта койсо болот. Бул бирок азыркы жаштардын чачында эмес. Көпчүлүк жаштар бүгүн чачтарды туура эмес коюп атат. Туура эмес жазып алып бир жерге антип неме кылып, мисалы чубак устаздар, устаздарды карасаңыздар, чачтары ар дайым спортивный, ошо спортивныйге жакын, мындай короткий алынат да. Жакшы алынат булардык. Чач тараштар алып жаткан жаштардын чачын алып жатканда сунуш бергенди биринчилер билишиңер керек да. Мындай чач алсаңыз жакшы, мындай алсаңыз сүннөт деп ушул чач жаатын дагы билип алсаңыздар, чач алып иштегендер, бул сиздерге нур үстүнө нур болуп эсептелет. Анан жаш жигит келип эле ал билбейт, мындай ал десе алып коюп. Мага калса го бүт бишектеги жаштарды лысый кылып салыш керек. Баягы мындай кылып өстүргөндөр, алдыга коюп, печенесин жаап алгандар. Чач маселеде ойлонушуңуздар керек, урматтуу мекендештерим. Бүгүн ошол жаңы нерсени баштадык, Кудайым буйрса. Биз ар дайым ушу ночной прогулка кылат элек. Муну айтуудан максат ушу устаздардан бириси рахматтуулук устазыбыз. Мен ушу жолдо көп өмүрүм өтүп кетти. Ушу жолдо дагы мүмкүнчүлүк болсо көп нерсени айтып түшүндүрө албай калдым дегенден ошо устаздарга окшоп өкүнүп калбайлы деп ушу ночной прогулка кылганда дагы баары бир ушу айырмасы жок, басабыз күндө эле. Ушу жөн баспастан сиздерге колдон келишинче өзүбүз кээ бир билген нерселерди айтып, өзүңө каалаган шекерди бирөөгө каала дегендей. Аманчылыкта болуңуздар, ночной прогулка кылыңыздар. Аллах ыраазы болсун сиздерден.